Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 17-сентябрь 2025-жыл. Курс валют менен таанышып алыңыздар. Маанилүү: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,04,5 тыйын, тенге 0,16 тыйын, лира 1,80, фунт 116 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Туугандар, кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп беребиз. Мынакей, кечегиден бир аз ылдыйлап калыптыр, бирок жаман эмес. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Аба ырайы бир көк. Банктарды көргөзүп берели, туугандар. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 80 тыйын, рубль 1,04,5 тыйын. Туугандар, сатуу 1,07 тыйын, тенге 0,14 тыйын. Бай Түшүм банк менен обменка бирдей болуп турат рубль боюнча. Туугандар, мына, 1,04,5 тыйын, караңыздар, көрүп алыңыздар. Инвест акча алмаштыруу жайы жаңы өзгөрттү. Чынында, туугандар, мен жетишпей калдым. 1,047, 1,04,5 болчу, 1,047 болду. Туугандар, мына, өзгөрүүлөр болду. Саат 9дан өтүп калды, 9:30 болоюн деп калды. Туугандар, мына, Сайыз ЛТДда 1,044, көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,044, тенге 0,16 тыйын, лира 1,90. Эко Исламик банк. Эко Исламик банкта бир АКШ доллар 87 сом 10 тыйын, сатуу 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1,04,5 тыйын. Туугандар, тенге 0,15 тыйын. Эко Исламик банк. БМК акча алмаштыруу жайында рубль өйдө экен, эң өйдө ушул жерде экен. Туугандар, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 80 тыйын, рубль 1,048, тенге 0,162, фунт 115 сом 50 тыйын, юань 12 сом 70 тыйын, сум бул жерде 0,0060, дирхам 22 сом 80 тыйын, лира 2 сом. Лира өйдөрөөк экен бул жакта. Туугандар, мына, көрдүңүздөр, банк, обменка. Каналга катталып көрүңүздөр, ар дайым биз чыгарып жаткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Капитал банк. Капитал банкта доллар 87 сом 35 тыйын, сатуу 87 сом 80 тыйын, евро 102 сом 90 тыйын, рубль 1,04 тыйын, сатуу 1,065 тыйын. Капитал банк. Ордо Финанс менен жыйынтыктайбыз. Доллар бул жерде 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1,04,5 тыйын, тенге 0,162, фунт 115 сом, юань 12 сом 60 тыйын, лира 2 сом, дирхам 23 сом 20 тыйын. Мына, көрүп алыңыздар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду.